Унаа сүйүүчүлөр үчүн бир кабарды айта кетели. Мына бул дат баскан классикалык унаалардын таң калыштуу коллекциясы Францияда бир айылда табылган экен. Эми аны Парижде сатып жатышат. Илгерки классикалык машинелерди өлкө батышындагы чоң ак сарайдан табышкан. Андагы 60 чукул унаа бери дегенде 17 миллион долларга сатылат деп болжонууда. Алдыңкы саптагы эл аралык жаңылыктарды билип тургуңуз келсе, BBC'ни көрүңүз жана биздин YouTube'дагы каналыбызга жазылууну унутпаңыз.